Тайбалбан Каймана аты менен далай жерден намысталган айтылуу Турдугулов Тайчы балбандын жаркын элесине арналган аш улакка чакырабыз. Ассалому алейкум, ак калпактуу элим, амансыздарбы? Сиздерди ушул жылдын 21-сентябрында Таран базар жергесинде өтүүчү Турдукулов Тайчы балбандын аш мааракесине арналган аламан улакка чакырабыз. Аламан улакка сайылган соорундарыбыз баары акчалай түрдө конвертке салынып берилет. Анда эмесе соорундарыбыз 5000 сомдон 15 жолу, 10 000 сомдон 5 жолу, 100 доллардан 5 жолу, эки торпок, эки тай, эки алтын кур. Ошол эле улактын жүрүшүндө кыргыздын салттуу оюну болгон атадан калган эрендердин эреңиши өтмөкчү. Эңиштин соорундары: биринчи орунга 10 000 сом, калган орундарга 5000 сомдон коюлмакчы. Уюштуруучу балдары Сабыр Мамат ажы, Абдыразак аксакалдар күтөт. Анда эмесе, урматтуу улакчылар, келиңиздер, Тайбалбандын улагында жакшы ойноп бериңиздер.